Лицензия алыш үчүн таксопаркта ушундай автосервиси керек, мындай механиги керек, анан обязательно офис болуш керек, мондай медик, анан диспетчер болуш керек. Бу да медик дагы боло берет, сертификаты и немеси дагы бар эле, диспетчер дагы. Эми ушул жерден лицензия боюнча дагы бир жолу кенен айта кетели, туугандар. Кечээ барып маалымат алып келдик. Бул жерде биринчи очередь таксопарктар лицензия алат экен да. Таксопарктар лицензия алганда, ошонун негизинде анан биз барып водительдерге договор берет экенбиз, а водительдер ошо таксопарктын договору менен барып туруп, анан кийин лицензия алышат экен да. Таксопарк лицензия алыш үчүн биринчи очередте баягы документациялардан тышкары дагы эң немеси медик, механик, нарколог, ушундай нерселер болуш керек экен да. Комната для водителя дегендейчи, мындай комната для учения водителей, водительдерге жумасына бир жолу баягы сабак өтүп тура турган комнатабыз болуш керек экен. Ошондуктан таксопарктарга көп эле талап коюлуптур. Эми бизде го, кудайга шүгүр, баардыгы бар: медик деле бар, механик деле бар, комнатаны гана караштырып атабыз эми андан тышкары. Ошого, туугандар, эртең уже 1-декабрга чейин алып өтүш керек. Бул толук 3 ай калды, 3 айга жетпеген убакыт, то есть 3 айга жетпеген убакыт. Ошого биз азыр лицензияны уже жакын күндөрү алабыз. Андан кийин ар бир водитель келип, бизде иштеген водительдер бизден договор алып, ошонун негизинде барып лицензия алсаңыздар болот. Анан баягы менин таксопарктын офиси жок эле, анан анын медиги жок эле, механиги жок эле деп эртең вопростор жаралбаш үчүн заранее мындай туруктуураак, постоянно мындай жооп берип иштеп аткан таксопарктарга кошулууну сунуштайбыз, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик! Жана дагы биз айта кетчү нерсе: эртең 10-сентябрдан 1-октябрга чейин 20 күндүк бизде акция болуп атат. Ошого да катышыш үчүн бизге кошулуңуздар: 0552 003 555, адаттагы эле бир эле номер. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар!